Алейкум, урматтуу туугандар! Пай, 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 пай! Мына бул жер Москва, бул жер жанагы Ислам Калдаев чакырган иш жер. Ошо ишке чакырган жердин общагасы мынакей. Ушул жерге келип орун алып, жатаканадан место алып, иш оногул жерге барат экенсиңер. Эки остановка или бир остановка, или кааласаң пешком, кааласаң автобус. Мынакей, Москванын центринде эле почти. Ислам Калдаев менен байланышып иштейм дегендер, тез тез аракетиңерди кылып келгиле, жакшы экен. Мен бүгүн келдим общагага. Бул жер общага экен. Ушул жерден место алып иштейт экенсиңер. Келгиле, Ислам Калдаев менен байланышып, сүйлөшүп, тез тез аракетиңерди кылып келгиле, иштегиле. Ал күчтүн барында иштеп калгыла дегендей да. Баарыңарга ийгилик. Тез тез аракетиңерди кылып калгыла, шанс болуп жатканда. Баардыгыңарга шанс. Ал күчтүн барында иштеп калыш керек. Баарыңарга ден соолук, ишиңерге ийгилик болсун. Тез тез аракет кылгыла. Давай, көрүшкөнчө! Алейкум! Мен жанагы Ислам Калдаев дегендин офисине бардым. Барып, иштер менен бүт таанышып көрдүм. Анан мен өз ыктыярым менен балык заводко деп айтып келдим. Бүт документтерди тапшырып, медосмотрдон полный өтүп, баарын ырастап келдим. Ошол балык заводко тамак ашы, жатаканасы бекер деп айтышты. 99 000 деп айлыгын айтышты. Ошол өзүңөр келип, ишти тандап, балык завод экен, нан завод экен, алма терген, теплица бар экен, ушундай да. Короче, баягы өзүңөрдүн колуңарда экен. Ушундай. Мен бүгүн документтеримдин баарын тапшырып, момундай кылып документти колума алдым. Эртең ишке бара бериңиз, ийгилик деп туруп жолго салышты. Силер дагы келгиле, иштегиле. Өз тагдырыңар колуңарда дегендей да. Баарыңарга ийгилик, иштегиле, акчаны тапкыла, мекенге аман эсен кайталы. 21-группа Москвага келип, чай, кофе ичип, сүйлөшүшүп атат. Үч төрт бала келгенбиз иштеп. Бир айла келсе. Бир айлар ооба. Точка бар бекен бул жакта? Эмне бар экен ома? Мыякынычы үчөө бекен точка.